Телодвижений. Но вместе с тем мы понимаем, что если процесс с подгрузкой второй справки с территории не будет осуществляться, то Москва включит жесткие меры. И тогда тем самым мы спровоцируем массовое отключение граждан Киргизии от сервиса такси. Чтобы не доводить до этого жесткого мероприятия, мы планируем в ближайшее время проинформировать водителей о том, что им необходимо получать в том числе справку с территории, что получить ее можно либо через посольство, либо, ну, через дом. Да, спасибо, всем добрый день. Действительно, у нас вступил в силу закон, очень много новых положений, потому что фактически в России до этого комплексного регулирования отрасли такси не было, были разрозненные акты, были разрозненные требования, теперь у нас как бы есть один федеральный закон. Можно про него очень много говорить, я попробую так, на самых основных моментах сосредоточиться. Во-первых, закон устанавливает, раньше все водители получали одно разрешение, теперь у нас есть три реестра, эти три реестра есть в каждом субъекте. Есть реестр как легковых автомобилей, то есть такси, которые могут использоваться в такси, так и реестр перевозчиков. Третий реестр – это реестр служб заказа легкового такси агрегаторов. Ну, думаю, что в данном случае у нас меньше волнует. Реестр легковых такси, тут тоже все понятно. Есть легковое такси, оно ставится в реестр, его ставит там перевозчик, который владеет им, ну, то есть там, может быть, таксопарк, самозанятый водитель, который ездит, там, индивидуальный предприниматель, то есть здесь не важно. И есть перевозчик. Под перевозчиком теперь у нас законодатель понимает как таксопарки, так и индивидуальных предпринимателей, так и самозанятых. То есть все сущности, которые есть. Перевозчик – это не водитель, это собирательная сущность того, что вот кто занимается именно перевозкой. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, арбаңыздар! Бүгүн 19-октябрь 2023-жыл. Элчиликтин аймагында, элчиликтин колдоосу менен бүгүн Яндекс Такси жааматынын өкүлдөрү келип, Кыргыз диаспора кеңешинин өкүлдөрү менен, таксопарктын жетекчилери менен бир сыйра жолукту. Ошол таксопаркка тиешелүү кандай өзгөрүүлөр бар, кандай кошумчалар бар, ошо боюнча толук айтып беришти. Ошол боюнча кыска нуска силерге айтып берейин. Биринчи ирет жанагы справка о несудимости дегендерди баарыңар билесиңер. Ошо справка о несудимости сентябрдын 1ине чейин алыш керек эле, анан кийин аны КИСАР системасы бир аз узартып койду. Ошону 1-ноябрга чейин сөзсүз түрдө Кыргызстандан дагы, Россиядан дагы сөзсүз түрдө ошол эки справканы алышыңыздар керек. Аны кандай жол менен аласыңар? Орусия тараптан болсо, ЖМВДден аласыңар, ЖМФЦден аласыңар, аны баарыңар билесиңер. Кыргызстандыкын болсо, элчиликке келип туруп, эгерде колуңар бош болсо, консулдук бөлүмгө келип туруп, паспорт менен эле келесиз, ошонун негизинде аласыңар же болбосо Кыргызстандан аласыңар. Үчүнчү ирети болсо, азыр таксопарктардын жааматынын жетекчилери менен байланышта болуп, элчиликтин консулдук бөлүмү таксопарктын жетекчилерине чогуу көптөгөн бир нече паспорттун копияларын берсе, ошонун негизинде жазып бергенге даяр болушту. Ошого ар бир таксопарктын жааматы жетекчилери, даяр болуңуздар. 1-ноябрдан баштап Яндекстин өкүлдөрү айтты, КИСАР системасы ошону отключение кылып коюшу мүмкүн, ошон үчүн сөзсүз түрдө ошону өткүлө. Андан кийин дагы бир нече суроолор бияктан талкууланды. Жай айларында ЛДПР фракциясынын депутаты ошо кыргыз айдоочу күбөлүктөрдү жокко чыгарып, Россия айдоочу күбөлүктөрдү кайрадан алсын деген ошондой сунуш киргизилген. Ал сунушу чекке кагылып, Кыргызстанда орус тили расмий тил болгондуктан, эч кандай ага кошумча өзгөрүүлөр келбейт. Кыргызстандын айдоочу күбөлүгү менен иштей бересиңер. Урматтуу мекендештер, Кыргыз диаспора кеңеши мамлекет тарабынан жана башка уюмдар тарабынан каржыланбайт. Ар бир жасап аткан иштерибиз өзүбүздүн чөнтөгүбүздөн чыгарган каражат менен иш алып барабыз. Ошол себептен жакында Кыргыз диаспора кеңешинин жааматы менен машпара кылып, бир фонд ачууну туура көрдүк. Ошол фондко салымымды кошом деген мекендештер, 50 рубль болобу, 100 рубль болобу, андан ашык болобу, баарына ыраазы болобуз. Номерди мен силерге айта кетейин: 2202 2062 1801 1323, Кубанычбек О деп чыгат. Жардамыңыздарга ыраазы болобуз. Силерге ийгилик, аман эсен болуңуздар. Андан тышкары бир нече дагы суроолор болду. Жанагы КИСАРТка регистрация болгондо азыр жаңы система менен же ИП болуш керек, же самозанятый болуш керек, же эмгек келишимдин негизинде, таксопарк менен болгон эмгек келишимдин негизинде иштеш керек. Баарыңарга белгилүү болгондой, самозанятый статусу менен 2 400. рубльга чейин эле бир жылга оборот болуш керек, андан ашык болсо башка налоговый. Ошол системасындагы Яндекс Такси жааматы бир сыйра сүйлөшүп, чечип беребиз деп сөзүн берди. Андан тышкары жана МАДИ уюмунун негизи айдоочулар бланкасын толтурбай калса же с печати коюлбай калса эле машинени 60 күнгө алып коет экен. Ошол боюнча дагы альтернативдүү, балким, штраф сымал кыласыңарбы же болбосо башкача методдорду дагы, 60 күндөн тышкары башка методдорду колдонууга суранып бергиле деп такси жааматтары суранды. Менин оюмча, ушул жаатында дагы бир сыйра өзгөрүүлөр болот. Таксопарк жөнүндө, таксисттер жөнүндө кошумча жаңылыктар болсо, айтып турабыз. Силер менен Кыргыз диаспора кеңеши, төрагасы мен, Кубанычбек Осмонбеков. Көрүшкөнчө.